Эркиндикте пейилкинин жайдары, желбиресин Кыргызстандын байрагы. Эгемендүү өлкөбүзгө кут орноп, элибиз да бейкуттукта жашасын. Эгемендүүлүгүбүздүн 33 жылдык майрамынын алкагында Кара Кыргыз автономиялык облусуна 100 жыл. Эгемендүүлүгүбүзгө 33 жыл болуп, ар бир мекенибиздин асыл инсандары кубанып турган учур. Же колхозго кимди башчы кылайын дейсиң? Же эмне, өзүң болосуңбу? Жок, айланайындар. Тил тийгизбегиле. Булар кеңеш өкмөтүнө кызмат кылган ишеничтүү адам. Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн кайра жаралуусун ырастаган. Урпактарыңар мекенге кызмат кылсын десеңер, мекенди сүйө билсин, мекенге күйө билсин. Бүгүн кош майрамды белгилеп жатабыз. Ардактуу замандаштар, азыркы мезгил ааламдашуу доору деп сыпатталып, дүйнөдө интеграциялык процесстер жүрүп жатат. Кыргызстан дагы мындан артта калбай, урматтуу президентибиз Садыр Жапаров башында турган кыргыз өкмөтү талыкпай иштеп жатат. Азыр мамлекеттин экономикалык абалы кыйра жакшырып калды десек болот. Мамлекетибиз менен бирге балыкчы шаарыбыз дагы өнүгүү жолуна түшүп, акыркы жылдары көптөгөн жакшы саамалык орун алды. Балыкчы шаарын өнүктүрүп, тургундардын жашоо шартын, экономикалык абалын жакшыртуу боюнча жергиликтүү бийликтин алгылыктуу пландары бар. Аларды ишке ашырууда жарандардын колдоосу, албетте, сөзсүз зарыл. Урматтуу Балыкчы шаарынын тургундары, баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик коштосун, эгемендүү күнүбүз кут болсун! Урматтуу биздин коноктор, баарыңыздарды бүгүнкү кыргыз элинин салтанаттуу эгемендүүлүктүн майрамы менен өзүмдүн атымдан, жалпы Балыкчы шаарынын депутаттарынын атынан куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Урматтуу Балыкчы шаарынын тургундары, бүгүн мамлекетибизде эгемендүү күнүбүз менен жанаша Кара Кыргыз автономиялык республикасынын түзүлгөндүгүнө 100 жылдыгы белгиленип жатат. Эркин мамлекетте, эгемендүү өлкөдө жашаган бул өзү бакыт. Ошол себептен Кыргыз Республикабызды жана анын ичинде Балыкчы шаарыбызды көздүн карегиндей сактайлы. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз.